Бул эң чоң садака ошол. Ар бир саат үчүн сизге садаканын соогу жазылып атат. Кээ бирки садакалар бар, мажбур чөнтөктөн чыгат. Унутуп калмыш болуп коюу да садака болуп эсептелинет. Ошону алтындан эке сындырып, көйнөгүн астына тыгып атыптыр да. Бир падыша болгон экен өткөн замандачы. Падыша ушундай ууга чыгат экен да. Ууга чыкканда бир чөлгө барганда айтат экен аскерлерине: "Силер баргыла, кайткыла, тургула ошол жерде бол. Мен өзүм кетем дальше" депчи. Баргандан кийин бир чөлгө жеткенден кийин Зара ушаткысы келип, өзүнүн улоосун бир чөлдүк бедуинге берет экен. Кармап тур депчи. Анан барып Зарасын ушатып атып бүткөндөн кийин караса, жанакы чөлдүк бедуин падышанын жана ээри бар эмес, ошону алтындан эке сындырып, көйнөгүн астына тыгып атыптыр да. Я бул падыша эмне кылды дейт? Бул падыша ошону көрдү. Бирок ошону неудобный положение койбойн ошо бедуинди деп эмне кылды? Бедуин, мен көзүмө кум кирип кетти, кел мени отургузуп койчу деди да ошо улоого. Улоого отурду да кетти дейт да. Барып өзүнүн аскерине айтып атат: "Эгерде силер бир адамда менин ошол ээримдин алтын, сынган алтынды көрсөңөр, анда унчукпагыла, кечирип койгула, аны мен өзүм бердим" деп атат. Кээ бирки садакалар бар, туугандар, эмне кылабыз? Биз өзүбүздүн чөнтөгүнөн көңүлмей чыгарып беребиз. Кээ бирки садакалар бар, мажбур чөнтөктөн чыгат. Бир уурдап кетиши мүмкүн, бирөө алып карды бербей коюшу мүмкүн. Ошондой нерселерге да сабыр кылуу, көрмөксөн, билмексен унутуп калмыш болуп коюу да садака болуп эсептелинет. Бул эң чоң садака ошол. Бирөө сизден карыз алды, бербей кечиктирип атат. Ар бир күнү, ар бир саат үчүн сизге садаканын соогу жазылып атат. Ушундай садакаларды унутпайлы иншалла. Ошондуктан бири-бирибиздин кемчиликтерибизге, айыптарыбызга көздү жумайлы. Ошондо сапарыбыз жакшы болот да. Жакшы жашаш үчүн, рахаттуу, ынтымакта, биримдүүлүктө, бактылуулукта жашаш үчүн дейт, кээ бирки нерселерге көз жумуш керек болот да. Кээ бир нерселерге көз жумбай турган болсок, фитна чыга берет. Өзгөчө азыркы заманда көрүп атпайбызбы? Машинелер бири-бири ушун туруп калса эле ызы чыгып атат да. Эми биз ушу сапарга эмне үчүн чыктык? Ошондой жаман сыфаттардан арылып, жакшы сыфаттарды алып келели өзүбүзгө. Мына ошон үчүн чыктык да сиздербиз. Ниеттерди ошону жаңылайлы. Мен оңолуш үчүн, Алла ыраазычылыгын табыш үчүн, жашоомду жаңылаш үчүн кетип атам мен деген ниетти коелу иншалла.